Ассалам алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу достор! Бүгүнкү жүктөй турган жүк мынандай тележкалар жүктөйт экен. Мен могул жакта турам. Ушундай тележкадан алты штук жүктөйт экен, алты штук тележкадан. Мына жалаң кызылдарды жүктөп кетет экен, актар турат, мына каралар турат, көрдүңөр. Мен алты кызылды. Мен азыр турган жер бул Айова. Мен Флорида штатына кетем, Флоридага. Мына азыр жүктөп баштайбыз, буюрса. Катар алтоонун түзүп алып, анан кийин жүктөдү окшойт. Каранын баягы виласынын учуна баягы эмне эле, фаркоп улап коюптур да, ошо менен алып келип могул жака түзүп атат. Эмне сүйрөй турган прицеп болду экен? Биз ал жерде өзүбүзчө туруп алып эмне кылып атабыз, жана лодкаларды сүйрөгөн. Флоридага кетип атсак, Флоридада лодкалар көп да. Жүктөштү баштады, жүктөп атат. Өздөрү чырайлык кылып жүктөп берсе, маккам кылып байлап алып туруп айдайбыз. Анан зым менен байлайбыз, зымырат айдайбыз. Азыр шынжырлар менен тартабыз. Мынакей алты штук трейлерди жүктөп коюшту. Азыр эми байлап туруп, анан кийин жолго чыгабыз, буюрса. Мына дагы, буюрса, жүктөп да бүттүк, байлап дагы бүттүк. Ар бирине бирден эле тартып койдум, пластмасса коюп, краскасын көчүрүп кетпеш үчүн пластмасса койдум ар бирине. Анан бир контрольный, эң алдыңкы жүктөлгөндү бирөөнү тартып койдум, калгандарына бирден эле. Анан эң акыркыны аркасынан дагы ушундай контрольный мондай тартып койдум. Калгандары бирден эле, алды менен аркасын тарттым, ортолорун бирден эле тарттым. Алтоо жүктөлдү. Мынакей, кеттик, буюрса. Анау Жигар жүктөп берди. Тирик десем, тирик кандай мааниде деп комментарий жазыптыр. Жигар деп коеюн, Жигар бир боорум, шепим. Буюрса, кеттик, иншалла. Мына, кудай буюрса, жаңы эле жүктөп, байлап жөнөдүк. Азыр Айовадан Флоридага. Флорида жак аябай жылуу жак, ысык, ысык да ал жакта погода. After 1 mile, keep right. Ал жакта, ал жактарда кар бар, күн аябай суук. Бүгүн негедир күн ачык, жакшы. Буюрса, Флоридага барганда шортачан жүрсөк керек деп кетип атам. Бир жакшынакай эле жолдо келе аттык эле, келе атсак эле, жолдор гололед болуп кетти, жол муз. Машиналар акырын мынтип аварийка жагып алып кетип атат, акырын айдапчы. Бул жака суу, кар жаап турган, тоңуп калыптыр, жол жылтырайт. Эртең мененки саат 8, 65-трасса. Бул Алабама деген штат, ошол жакта кетип баратабыз. Могул жерде авария болуптур, баардыгы бир линияга тизилип калды. Эмне авария болуптур десеңер, мына полицейский машина турган жерде мына машина, көрдүңөрбү, мына заборду сүзүп, андан наракка оодарылып кетиптир. Азыр бир машина могул жакта, көрдүңөр, баллон жулунуп кетиптир даже. Ушундай жолдо аябай ДТПлар көп экен. Түнү дагы кар жаап аткан учурда муз да аябай көп. Колумбус деген шаарга жакындап калдым. Кичинерээк жол экен. Чөптөр көгөрүп, дарактар бүшүр алып калыптыр. Бул жакта күн жылуу окшойт. Кар жок да, бир аз жаан учкундап атат. Көктөр көгөрүп калыптыр, чөптөрчү. Карагыла, күн ысык жака келип калды, күн жылуу жака. Погода аша сонун экен, амачы. Футболка, шорт ичен жүрөт го адамдар. Карагыла. Достор, бул мына крышасы жок, капатасы келишип, оштукча айтканда капатасы келишип, тургандагы мына Америка болот, мыналарчы күйүп жол жекеси. Күн аябай ысык экен да, дарактар бүт эле куурап калыптыр, көпчүлүгү дарактар куурап калыптыр. Күн аябай ысыгандыктанчы. Бул американский бир деревняны аралап өтүп баратабыз. Бир. Көрдүңөр, ушунун баардыгы Америка. Америкада бүт эле бийик зданиялар, стеклянный, баягы айнектен жасалган үч бурчтуу, төрт бурчтуу үйлөр эмес, ушундай каралбай калган здание, каралбай калган үйлөр дагы бар. Мынакей. Баягы күн жылуу жака жакындаган сайын майда майда жана эмне деп коет эле, пальмалар пайда боло баштады. Пальма майда майда. Азыр Флоридага барганда чоң чоңдор пайда болот болуш керек. Азыр күн жылуу жактан башталыш экен да бул жактар. Бери мындай бир районный центр окшойт да, движение көп, машина көп, магазин жана башкалар көп экен. Башка учурда деревняларды аралап өтсөң, жөн эле бош да, эч ким жашабагандай. Бул жерде магазиндер көп экен, Макдональдс бар экен, KFC, Бургер Кинг жана башка ушундайларчы. Мынакей, келип калдык, буюрса, жылуу жактарга. "Welcome New Florida" дейт, мына жазууну окудуңар да. Флоридага келип калдык, жылуу жактарга. 0,5 метр кар бар жактан келдик го, эки шым кийипчи, эки шым чече элекмин деп кой. Эшикте адамдар шорточан жүрөт. Жетейин деп калдым. Азыр чечип, кийим алмаштырып, биз да элге окшоп шорта кийип албасак, бизди башка жактан келгенибизди билип калып жүрбөсүн. Булар тоодон түшкөн окшойт, дагы деле кышкы кийимчен жүрөт деп ойлоп калышат да. Анда көрдүңөр, ушундай жылуу жак. Эшикте погода сонун экен. Анча мынча тамашасыздар. Мынакей, жетип келдик, жетип келдик. Буюрса, 75-трассадан кайрылдык. Сонун пальмалар бар экен. Күн аябай ысык, айнектерди ачып алып жүрө турган погода экен да. Погоданы карагылачы. Сууга түшүп кирине турган, чөмүлө турган погода болуп атат. Мына полицейский жаңы эле менден обгон кылып өтүп кеткен. Анан мына машинанын артынан кууп келип токтотту да мына машинаны. Бул жакта ушундай, баягы катуу жүрсөң, артыңан кууп келип токтотот. Булар жолдо турганда, биз өтүп баратканда, алдыңкы джип менен обгон кылып кеткен, андан кийин эле артынан кууп келди. Мынакей, эртең мененки саат 8, келип калдык. Азыр буюрса, светофордон кайрылгандан, бир аз жүргөндөн кийин, могу жака кайрылгандан кийин эле келебиз. Мына Флоридада Оранж Парк деген шаар экен, аябай сонун шаар экен, тынч, таза, күн жылуу. Через 1000 футов. Мынакей, мындай кичинекей жер каза турган мындайлар бар турбайбы, мына карага келдик. Азыр могу штрафтарды чечсек, мына ал жакта аркасында мындай пандус бар экен, ушул пандустан тартып алат экен аркага. Бул жер жанагы жер чукулай турган аппараттар бар экен да, ошолорду, баягы шлангаларын ташый турган тележке окшойт. Кичинекей кичинекей мондай нелер бар экен, техникаларды. Мунун аты эмне болду экен? Жана трубаларды, мындай трубаларды өткөрө турган, бул болсо кичине көтөрө турган экен. Бизге өзү мындай керек да, Кыргызстанга ушундай керек. Бул көпчүлүгү билбесе керек. Бул деген жерди чукуп суу чыгара турган. Бизде көпчүлүк аймактарда суу жок го. Бул мынау жер чукуйт. Көрдүңөр? Үстүнөн трубаларды сала берет, бул жер чукуйт могул жерденчи мына. О жактан трубалар келе берет. Улам. Аябай сонун техника. О жакта дагы турат ушундай техникалар. Бул жер ушундай обслуживающий сервис экен да. Ондой эле техникаларды алып келип, адамдар оңдотуп кетет же башка сатып алат, ушундай жер экен. Азыр мен могу жакта түшүрүп атам, буюрса. Түшүрсөк анан. Мынакей, моундай болгон погрузчик менен тартып түшүрөм деп атат ар бирин. Мындай жерге. No. Up. Көтөрбөй эле тартып атат. Тыгылып калганын көрбөй эле. Yes, okay. Good, go. Go, go. Good. Мынакей. Ушуларды азыр ушинтип бирден тартып алат. Ушундай, достор. Баарыңыздар көңүл буруп көргөнүңүздөр үчүн ыраазычылык. Бул мондай техникалар экен да, мен көргөзүп коеюн. Мындай бизге аябай керек да суу чыгарганы. Бул мына башы момундай болот. Бул түшүнгөндөр билет. Мына жерде жерди казат, жерди оюп, турба киргизет да, иши кылып суу чыгарат. Ушу менен аркасынан мондай турбалар келе берет. Көрдүңөр? Ошондой болгон организация экен мондай. Бул болсо Флорида шаар, Оранжи Парк деген шаар. Күн ысык, адамдар футболкачан жүрөт. 23-жылдын 2 феврали бүгүн. Бүгүн 2 февраль. Мындай болгон запаста ичинде турбалары болот. Бул жакта кыш болбойт, кар жок. Адамдар шортачан жүрөт, футболкачан. Ошонун катарында биз кийимдерди чечип, биз дагы жеңил желпи кийинип алдык. Силерге Флорида шаарынан, Флорида штатынан, шаар Оранж Парк деген шаардан салам айтам. Мына Walmart деген магазинге кирип кетебиз. Бул магазинден азыр май алып, машинанын майын алмаштырып коебуз. Видеонун аягына чейин көрүп турсаңыздар, кандай май алып, кандай алмаштырганыбызды дагы тартып көргөзөм. Эми силер өзүңөр алмаштырсаңар, өзүңөр алмаштырбай устага алып барсаңар, көрүштүн деле кереги жок. Мынакей, Пайлатка келдик, бир чекеге токтодум. Мындай жерге места жок экен, вообще. Чекеге токтодум. Мына бул болсо мен алып жүргөн дефтердин коробкасы. Бошотуп койдум атайын дефтичи. Ушулардын ашкан майды ушул дефтин эмнесине куюп алып туруп, мынага куюп алып туруп ыргытып беребиз. Азыр мондан төртөөнү алдым. Үчөөнү алсаң аз болуп калат, төртөө көп болуп калат. Бир аз ашат. Фильтр алдым. Азыр фильтр дагы мына жакта. Фильтр алдым. Мындай фильтр алдым. Булар менен кошо фильтрди чече турган мындай ключ алгам. Өткөн мурунку видеолордо көргөнсүңөр, фильтр чече турган. Бул фильтр мына жерде турат, мындай турат фильтр. Фильтрди азыркы немен чечебиз, короче. Ушундай мындай жерге токтодум. Майды алмаштырабыз. Пайлат. Күн болсо ысык. Күн болсо ысык аябай. Азыр болсо февралдын 2-си бүгүн. Бул Флорида, Джексонвилл деген шаардабыз. Мынакей, майды алмаштырдык. Машинаны жүргүзүп койдук кайра. Фильтрди алмаштырдык. Жаңы фильтр койдук. Анча мынча жерге май тамчылап калды эле. Эмне эле топурак менен жаап койдук жакшынакай кылып. Мынакей. Ушундай, ушинтип май алмаштырып алсаңар болот өзүңөр эле.